Бишкек шаарындагы Киев жана Жусуп Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги көп батирлүү имараттын алдындагы кошумча курулушу алынды. Тез даярдалуучу тамак аш, дарыкана жана уюлдук телефондун жабдыктарын сатуу жайлары, ошондой эле акча алмаштыруу түйүнү жайгашкан. Бузуу иштери муниципалдык мүлктү башкаруу департаменти менен жоопкерчилиги чектелген уюмдун ортосундагы ижара келишимин токтотуунун негизинде жүргүзүлүүдө. Ушул тапта шаар бийлиги тарабынан кошумча курулмалардын буга чейинки түзүлгөн күрөөгө алуу боюнча макулдашуулары жокко чыгарылды. Убагында жерди арендага берип, ижарага берип, ушул акча каражаттарын төлөө максатында ушундай эле биякты жасаш үчүн баягы берилген экен. Бирок тилекке каршы, кийин бул имарат, мындайча айтканда, пристройка деп коебуз, банкка залог катарында киргизилип, ошол себептен баягы арендный платеждор дагы баягы төлөнбөй келди. Ордуна баягы биздин Бишкек шаарынын тургундарына жана конокторуна тийиштүү инфраструктураны түзүп берүү максатында иштеп турабыз. Жана бул жерге мини сквер деп койсок болот, кичине баягы адамдар баса турган жана эс ала турган ыңгайлуу шарттар түзүп берели деп иштеп жаткан учурубуз.